Сен жасадың да? Ошо сен жасадың. Бул шырдак жагын мен аялмын дегендин баары эле жасап калды. Момундай тетигинде кичинекей майда сидушкаларды эми жашоо үчүн баары эле жасап калды да, аяк жагын жакшы эле үйрөтүп бүттүк. Анан эми андан сырткары жана терме деп болбу, термени көп баткендиктерден башка бул Нарын областы жак, Ысык Көл, Талас деген жер көп билбейт. Мындан баткендиктер, алайлыктар согот, анан биз жактыктар ошолорго үйрөтүп атабыз. Эми трудоустройствон аялдар, ошо трудоустройство аркылуу көп аялга окутуп үйрөттүм. Анан кээси жакшы үйрөнүп, мындай моюнун сунуп иштеп кетишти, кээси баягы азыраак жай табылган акчага дагы көп баш ийбей кетишет жаштар. Анан эми ушу үйрөнүп калышса деп эле атабыз. Эми жана жибешкен жагына тетигиндей, чачы өргөн жагын көп киши билбейт. Ошонун баарын үйрөткөнгө аракет кылып атам. Жүн алып туруп, анан өзүбүз жасачубуз, анан эми өзүм жасаганга деле келиндер деле көп эме болбой калды. Анан жанагы кийиз жасаган жер менен сүйлөшүп, договорлошуп, жүндү мен төгүп берип койдум ага. Анан улам даяр болгон кийизге услугасына 800 сомдон төлөп алып турам. Ошондой сүйлөшүлдү. Кийиз алам, ушул өтүп турат да жасаган оокаттар. Азыр аялдардын баары жөрмөп атышат, кээси шырып атат, ошонун баарын даярдап алсак эми кыймылдай башташты элдер. Эми өзүбүздүн эле местныйлар сепке деп мурун бир жалаң килемге өтүп кийизибизди көп баалабай калышты эле, 3 жылдан бери аябай жакшы эле бааланып атат шырдак жагы. Үйлөрүнө кыргыз үйүнө размерине жараша жасатып атышат. Буйрутма менен бишкектиктер ошентип жасатып атышат. Анан Казакстанда биздин көбүнчөсү эмебиз. Анан алар дагы кичине баягы күнчөрөөк токтоп атышты эле, азыр кыймылдап атышат. Азыр ошо буйрутмалар бар, ошолордон азыр келиндер үйлөрүндө жөрмөп атат. Мен көбүнчөсүн эле могу жерден бычып-бычып эле колдоруна карматып турам. Баштап берип, могу жерим момундай менен, бу жерим мындай менен деп ошондой боюнча жөрмөп келишет. Анан кайра өзүм анан могу чекелерин бекитип, кайра шырыкка берем, шырып келишкенден кийин анан даярдап кое берем. Анан келип элдер эми билет, буюрса мени баары эле.